İnternetteki manili malumatlardı kamtıgan saytka var türmögü Ana Abdumalik Bazarbayev tanıştıram. Kutmandoo keçiňizder menen. Kuruluş dükönünde bolgun juwaylardan urushu talkuu çordonunda. Al tasmada juwaylar urushup ayalının oңдоп түзөө иштеринин айынан уруш көйүп жаткандыгын айтканын угууга болот. Ошондой эле juwayı жолдошун kuruluş материалдары менен чаап жибергенге да жетишкен. İnternet колдонуучулары таңерте бул тасманы талкууга алып, көпчүлүк үй-бүлөлүү адамдар үй салуу, уйду оңдоп түзөө чындыгында сабырдуулукту талап кыларын жазышкан. Бишкек Нарын Торгар тууна жолунда тез жардам кызматы жана дагы Экунанын катышуусунда жол кырсыгы катталды. Бир аял жана жаш бала каза болду. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан кабарланды. Кырсык саат 12:15'te болгон. Тез жардам унасы Toyota Instima жана Honda Inspire унаалары менен кагышкан. Кырсыктан Honda Inspire'нын жүргүнчүлөрү 37 жаштагы аял жана 3 жаштагы кыз каза болгон. Дагы бир адам жаракат алган. Бардык керектүү экспертизалар дайындалды. Териштирүү иштери жүрүүдө. Бишкек шаардык соту 10 мартта Коргоо министри Талайбек Өмүралиевдин ишин карап чыгып, буга чейинки райондук соттун чечимин жокко чыгарды. Бул тууралуу бүгүн 15 мартта Бишкек шаардык сотунун басма сөз кызматынан кабарланды. Соттун чечимине ылайык Өмүралиев мамлекеттин пайдасына 5 миллион сом төлөп берүүгө милдеттендирилди. Калган айыпталуучуларга кылмыш жоопкерчилигине тартуу мөөнөтү өтүп кеткендиктен жаза берилген жок. Эске салсак 2011-2014 жылдары Өмүралиев Коргоо министри болуп турган кезде мамлекеттен бөлүнгөн каражатты максатсыз жумшаганы айтылып, ага кылмыш иши козголгон. Сот аны күнөөлүү деп таап, 5 миллион сом айып салып, генерал наамынан ажыраткан. Ал эми 2020 жылдын 13 октябрында 1 май райондук соту Өмүралиевдин ишин кайра карап, аны актаган болчу. 2016 жылы аскер прокуратурасы ошол кездеги коргоо министри Талайбек Өмүралиевке айып таккан. Аскер прокуратурасынын маалыматына караганда 2013 жылы апрелде коргоо министрлиги менен Аскер курулуш мамлекеттик ишканасынын ортосунда 5 миллион сомду займга берүү жөнүндө келишим түзүлгөн. Ага ылайык коргоо министрлиги аскер курулуш ишканасына аталган сумманы которгон. Бирок 5 миллион сом мамлекеттик ишкана тарабынан максаттуу пайдаланылган эмес жана мыйзамсыз түрдө коммерциялык мекемелердин эсебине которулган. 5 миллион сом 2 жыл мыйзамсыз иштетилип келген деп айтылат 2016 жылдагы маалыматта. Бишкек шаарында адам ордого жана бейбаштык кылганга шектүү жаран кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан кабарланды. Маалыматка ылайык 27 январ күнү саат 23:00 чамасында 1993 жылы туулган жаран шериктештери менен сүйлөшүп алып, бейбаштык жасоого багытталган кылмыштуу кыймыл аракеттерин ишке ашырууну көздөшкөн. Алар Toyota Istima үлгүсүндөгү ууна менен Бакаята районунун айылдарынын биринде жашаган жергиликтүү тургундун үйүнө барып, аны чакырып чыгышып, ошол эле айылдын көчөсүнөн зомбулук көрсөтүп, физикалык күч колдонуп сабап, андан ары уунага салып таластын токоюн алып барып сабашып, денесине жаракат келтиришкен. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине 170-чи берене, киши урдоо жана 266-чи берене бейбаштык боюнча сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Улуттук статистика комитетинин маалыматына караганда Кыргызстанда аялдар эркектерге салыштырмалуу орточо 8 жылга узак жашайт. 2020 жыл өлкө калкынын саны 6,5 миллионго жетип, анын 3,3 миллиону аялдар, 3,2 миллиону эркектер деп саналды. Бирок жыл өткөн сайын эркек балдарга караганда кыздар аз төрөлүүдө. Акыркы жылдары 100 кызга 105 эркек бала туура келет. 40 жаштан өткөн аялдардын саны эркектерге караганда көбүрөк. 80'den өткөн аялдар өз курагындагы эркектерден 2 эсе көп болуп, 105 аялга 55 эркек туура келет. 2019 жылы аялдардын өмүрүнүн орточо узактыгы 76 жашты, ал эми эркектердин өмүрүнүн узактыгы 68 жашты түзгөн. 20-25 жаштагы эркектердин иш менен камсыз болуу деңгээли 64%, ал эми аялдардыкы 29% болду.
İnternetteki bugünkü günge alınan saytkalardan toptomun jıyıntıktaybız. Eske salsak aytılgan maalımattar OŞTV'nin göz karaşın toluk çağıldırbayt. Geçiñizder köngüldü ulansın, amandıkta jüz görüşölü.